Адамга өмүр бир эле жолу берилет. Демек, убакыт адамзаттын турмушунда эң маанилүү байлык. Биз ошол алтынга тете убактыбызды, бакубат жашоого татыктуу өмүрүбүздү уурдаттык. Биздин өлкөнүн жаратылышына бүт дүйнө суктанат. Кен байлыктарыбыз ар бир үй бүлөнүн бакубат жашоосуна кенен жетет. Бирок бул турмуш дагы да биздин кыялдарда жашап, кедейчиликтен чыга албай келе жатабыз. Анткени акыркы 30 жылда өткөн ар бир шайлоодо добушубузду арзыбаган акчага сатып, келечегибизди коммерсант, базаркомдорго соодаладык. Жетишет. Караңгылык каптаган бул жолду азыр токтотпосок, кийин урпактарыбыздын наалаты бизди уктатпайт. Ойлонолу, куру убадаларга алданбай, бул ирет келечегибизди жүрөгүбүз менен кеңешип, акылыбыз менен тандайлы.